Биз сиздерге Ноокат мал базарынан салам айтабыз. Ноокат мал базарында жылкылардын, бодо малдардын баалары кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Бул байтал кулун 36 000 сомго алыныптыр. Мына алып чыгып кетишип атат базардан. Бул буканы 54 500 сомго алыптыр биринчисини. Бул кетип аткан атты алышыптыр 62 000 сомго, эки асыят экен. 62 000 сомго алышты. Бул тай болсо 56 000 сомго алыныптыр, эркек тай. Мунусучу? Кулун тай, 44,5 болду. Кулун экен, 44,5, 44 500 сомго алып чыгып кетишип атат. Мына көбүңүздөр суранып кеттиңиздер эле, бул базардагы сатылган гана бааларды деп. Болушунча аракет кылтабыз канчадан сатылып атканына. Бул 1,5 жашар тайды дагы алышыптыр. 1,5 жашар экен, өтө кебетелүү, өспүрүм экен. 100 000 сомго алдык дейт муну дагы. 100 000 сомго алып, мына байлап коюшуптур. Бул атты 62 000 сомго алынган атты өзгөнгө алып кетишет экен. 4 жашар ат алыныптыр. 50 000 сомго алып байлап коюшуптур. Бул болсо кунан экен. Муну дагы алышыптыр. Жазга 3 жашар болот дейт. Канчага алдык деди? 76 000 сомго алыныптыр. 76 000 сом. Эркек кулуну дагы алышыптыр. Канчага деди? 27 000 сомго алышыптыр буну дагы. Бул торпоктор алыныптыр 28, а наркысы болсо 30 500, а бунусу болсо 28 500гө алдык дейт муну. Бул ат 170 000 сом сурашып аттыр бул атка. Канча жашар? Эки асыят экен. Улагы иши эмнеге? Улагы гарантия экен. Бою бир алтымыштын тегереги. Такага кандай турат эми? Такага жакшы дейт турушуну. Улагы гарантия. Иштеп жүрөсүңөрбү? Ишке кошко кошулганбы? Иштеп жүргөн ат экен. Кайсы жердин аты? Жалал-Абадтын аты экен. Мына Ноокат мал базарына келиптир. Телефон номериңерди айтып койсоңор. Телефон номерин бергиси келбеди. Көп ат куруштар негедир телефон номерин бериштен эметишет. Бул таза кандуу арабский кандай дейсиз? Порода? Ангул араб. Ангул араб таза кандуу ат дейт. Жаш күлүк ат экен. Бул баягындай байгелерге чапчып ат окшойт, а? Жашы канча экен жашы? 5 жаш. 5 жаш экен. Күлүк ат. Таза кандуу ат. Баасы 150 000 сом сурап атыптыр. Ангул араб аты таза кандуу. Ушундай күлүк ат издесеңиздер, номериңизди айта бериң. 0778. 0778 13 28 68 номерине чалып байлансаңыздар болот. Ангул араб таза кандуу ат дейт. Бул ат болсо 200 000 сом сурап аттыр бул атка. Канча жашар? 4 жашар. 4 жашар ат экен. Улакка чабып атасыңарбы? Улакка чабыл элек. Улакка чабыл эле экен. Эми Алаш керек. Тарбиялаганы болот экен муну, атты. Мына жакшы жоон ат экен. Телефон номериңерди айтып койсоңор. 0755. 0755. 95 65 96. 95 65 96 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Кайсы жердин аты эми? Кара Балтанын аты. Кара Балтанын аты экен. Кара Балтадан келдиби? Кара Балтадан келген ат экен. Бул кашканын дагы баасын билели. Кайсы жердин аты, канча миң сурап атыптыр, жашы канча жаш экен? Канча жашар бул? 4 асы. 4 асы ат экен. Породасычы? Орловский. Орловский породадагы ат экен. Мындай жоон, кебетелүү. Эми баасын канча сурап атасыңар? Баасы 200 миң сом сурашып атыптыр. Эгерде Орловский породада ушундай жоон аттарды издеп атсаңыздар, номерин айта кетейин сиздерге. 0774. 0774. 08. 08. 64 34. 64 31 номерине чалып кенен маалымат алсаңыздар болот ээсинин өзүнөн. Жоон чоң ат экен. Орловский породадагы. Бул тайды дагы көрсөтүп коелу. Канча жашар? Полторашка, 1,5 жашар. Породасы каяктан келген? Россиянын Новосибирь шаарынан келген породадагы тай экен. Эми мунун баасы канча? Баасы канча мунун? 120 миң сом, 150 миң сом дейсиңер. Эми кайсы бириңе ишенейин эми? 120 миң сом деп бири айтат, бири 120 миң сом экен. Мындай сүрдөп кетишип атат, экөө эки башка бааларды айтып. Эгерде ушул тай кызыктырса, номериңи айта бер. 0556. 0556. 755. 755. 188. 188 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мына келишкен өспүрүм тай экен. Бул кашка болсо 4 жашар тай экен. 80 миң сом кеми бар деп атыптыр мындай. Мында сөөктүү чоң нерсе экен. 80 миң сом кеми бар. Эми канчага бербедиңиз? 55 миң. Азыр учурда баа болуп атыптыр. 55 миң сомго. Баа болуп жатыптыр. Бул кара кунанды дагы көрсөтүп коелу. Өтө чоң кунан экен. Эми баасы канча мунун? Баасы 250 миң сом сурашып атыптыр. Кичине улакка чыгарып үйрөтүп баштадыңар муну? Улагы бар экен, улакка чыгып жүрөт дейт. Кайсы жердин? Ноокаттын Арал деген жеринин аты. Номериңерди айтып койсоңор эми. 0774 менен 41 80 80 номерине чалып кенен маалымат алсаңыздар болот. Кичине айландырып бастырып коесуңарбы? Мына чоң нерсе экен. Карабайыр. Бу япончик каймана аттагы ат базарга чыгыптыр. Каймана аты япончик экен. Канча жашар эми бул япончик? 5 жашар ат экен. Эмне, улакка киреби бул? Улакка кирет, иштейт ат. Улактын иштен аты экен. 5 жашар. Канча сурап атасыңар эми бул япончикке? 100 кам болду. 100 миң сом кеми бар. 5-5ке киргенми бул? 5-5ке чабылабы? 5-5ке чабылат экен. Номериңерди айтып койсоңор. 0505 менен 89 49 49 номерине чалып кенен маалымат алсаңыздар болот. Япончик тууралуу. Эми кайсы жердин аты бул? Нойгут айылынан. Чечме сай Нойгут айылынан. Чечме сайдын Нойгут айылынын аты экен. А бул ат тууралуу да маалымат алайлы. Канча жашар? 9 жашар ат экен. 6 асый. Улагы бар экен. Кандай улактарга кирип жүргөн ат? Торпок улакка, аламан улакка, така улакка кирип жүргөн ат экен. Ишичи иши? Иши бар экен, иштейт. Такага турушу, басымы, жорголугу жокпу? Жок. Алмаз бар эми, жорго. Жорголугу аз-маз бар дейт. Такага туруусу жакшы. Канча сурап атасың сен буга? 100 кам бар. 100 миң сом кеми бар. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырган болсо, универсал ат экен, мындай айтканда. Номерин дагы азыр айта кетемин. Кайсы жердин аты? Кызыл Кыянын аты экен. Номериңизди айтып коюң. 72 менен. 0772 менен 11 69 51. 11 69 51 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Только улакка чабылып жүргөн ат дейт. Бу темир көк тайды дагы көрсөтүп коелу. Бу канча жашар? Полторашка, 1,5 жашар. Баасы канча эми мунун? 100 миң сом кеми бар. Канчага бербедиңиз? 65 миң сомго сатылбаптыр. Номерди айта бериң. 05 06 08 06 555 менен ошол номерге чалып кайрылсаңыздар болот экен. Эми кайсы жактан келген бул? Бишкектен алып келинген тай экен. Бу минилип үйрөтүлгөнбү? Минилип жүргөн тай экен. Бул да 1,5 жашар экен. Эркек бул да. Эркек. Бул каяктан келген? Россиянын Омский шаарынан келген тай экен, алып келиниптир. Минилген, минилген эмеспи? Миниле эле экен, үйрөтүш керек экен муну. Эми мунун баасын канча деп атасыңар? 180 миң сом кеми бар дейт мунун. Баатереке. Бишкектен алып келинген ат экен, тай. Мындай жоон тай экен. 120 миң сом кеми бар деп атыптыр буга. Эми базар канчага келип атат? 80ге сатылбайт. 80 миң сомго сатылбаптыр эскерте кетсек. Канча жашар? Полтора. 1,5 жашар. Мына өспүрүм тайларды издегендердики баалары ушундай экен. Алар породасына карап бөлүнүп кетет экен. Булчу, бу кара. Бул дагы ошонун шериги. Ошонун шериги экен бул дагы. Мунун баасы канча? 120 кеми бар дейт. 120 миң сом кеми бар экен мунун дагы. Канчага келди базар буга? Базарды билбейм, келген. Экөө.